Абдыкулова Райкан, жашым 37де, беш баланын апасымын, Кенжекул айылынын тургунумун. Бай түшүм өз ара жардамдашуунун лидери болуп иштейм. Биздин айылда ушул япон долбоору жана ООН ЖШС тарабынан колдоо иретинде үч цех ачылган. Мында жупка курут, өзүнчө бир цех, мында жети кыз эмгектенет. Андан сырткары пельмень цех ачылган, пельмень цехинде дагы жети кыз иштейт. Ал эми биздин кондитердик цехте сегиз кыз иш менен иштеп, жалпы Кенжекул айылында 22 аял иш орду менен камсыз болду. Биздин кыздар мындай жакшынакай пряники, кексы, заварной печеньелерди чыгарып жатабыз. Бизге ушул долбоор жакшыдан жардам берип, моундай «Бирдем» деген этикетканы иштеп берүүгө дагы чоң өбөлгө түздү. Азыркы күндө биз базарларга, Кара Суу базарына жана айылга өзүбүздүн чыгарган продукцияларыбызды таркатып сатып жатабыз.